Туугандар, ассалому алейкум! Урунан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? Бүгүн 9 август 2025-жыл, Чүй облусу, Сокулук району, Чүй облусу. Мал базарларды, саан уйларды көргөзүп беребиз колдон келишинче. Сиздер бизди колдоп, видеого тырс тырс лайктардан басып көрүп туруңуздар. Чогуу көрмөкчүбүз, туугандар. Реклама үчүн номерлерибиз 0707 388 350. Бүгүн күнгө ишемби, 9 август. Эртең жекшембиде дагы болот мал базар. Канча могу баасы? 180. Эркек, торпогу мененби? Канчандан тууду? Биринчи туутпу? Канча литр сүтү бар? 14-15 литр сүтү бар. Желиндерин көрүңүздөр, үрүптөрү узун узун экен. Номерди калтырып койчу. Мына, музоосу жакшы экен. Канчага бересиң? Жок, байке, бүгүн эле кетет. Бүгүн эле кетеби? Канчага бербедиң анда, айтчы. 160. 160ка берилбепти. Номер айтылбайт экен, бирок ушундай баа, 160ка берилбепти, эркек, торпогу менен. Анда кеттик, достор. Так, туугандар, бул жерде соода болуп атат, соодасын да тартып кое беребиз. Канча экен бул уй? Канча? 150. Канча берип атат, байкем? 125 берди, бербеди. 125 бериптир, бербептир. Боозбу? 4 ай бооз. 10 литр сүтү бар, мына. Төртүнчү торпок ичинде. Төртүнчү торпок, 10 литр сүтү бар. 150 сурап атат байкем. Аларман канча берип койду? 125. Жарымын бериптир да, 125, 50дүн жарымын. Туугандар, канчанын тууган? Төртүнчү торпок. Төртүнчү торпогу ичинде экен, артынан. Мына желин. 10 литр сүтү бар. Азыркы Болду, тартып. Мына, азыркы момент 10 литр. Дыйкансызбы? Машалла, мына. Адамдарга окшогон таппа деп. Болду, байке, өтө сонун. Берет. Берет. Мынакей, соодасы болсун. Кандай, иштериң жакшыбы? Кел. Кандай, досум? Тынч, акырын жүрөбүз. Ооба, кана, ошо аланыбы? Үчөөнү катар тарттық. Үчөөнүн катарына. Мына, бул маалыматты чекеден берер, досум. Канчанчыны тууду, кандай уй, боозбу? Үчтү тууган, 12 Үчтү литр тууган. сүтү бар, досум. 12 литр сүтү бар. Бооз кысырын билбейбиз. Бооз кысырын билбейсиз, бирок саанбы? Саан, 12 литр. 12 литр сүтү бар. Баасын айтып кой, баасын. Мына. Баасы 110 миң сом. 110 000 сом. Мынакей, ушундай болгон ала экен, жоош ала экен го бүгүн, досум. Мына, ушундай экен да. Бул боозбу? Бунун да бооз сырын билбеймин. Сүт берет? Сүт берет, эми табууда жүргөн. Табында жүргөн. Баасычы? 12 литр сүтү бар. 12 литр сүтү бар, мына. Баасы бунуку да 110 миң. 110 000 сом. Эми кел, досум, мына кара. Музоосу менен бал? Ал музоосу менен, досум. Мынакей, музоосу менен да бар экен да. Таамай. Уйлар төртөөнөн тең, төртөөнөн тең чыгабы сүт? Бүт иштейт. Бүт иштейт экен, мына. Мына бул үчтү тууган. Үчтү тууган. Музоосу ургачыбы? Музоосу эркек, бука. Эркек экен, бука. Эркек. Үчтү тууган, жаш экен да. Мына желиндери. Төртөөнөн тең чыгабы? Бүт жумшак, мына. Өт жумшак, мынакей. Жумшак экен, чындап эле. Аябай жумшак. Баасычы, торпогу менен? Бунун баасы, дос, 150 миң сом. 150 000 сом. Жакын жери. Жакын жери. Анча мынча кемитип бересиң жолго? Кемитип берем, дос. Бересиң да. Анан алыс жактагылар чалып калса, салып жибере турган жолу барбы? Обязательно. Обязательно доставка кылып берем. Номерди калтыр эми. Номер. 502. 0502. 83 10. 83 10 30. 10 30. Мына, үч баш уй. Үч баш. Эки ала, бир музоолуу эркек музоосу, э? Бааларын уктуңуздар. Чалсаңыздар болот. 502 83 10 30. Мына, уктуңуздар. Адрес боюнча келип көрөмүн жанынан дегендер болсочу? Кайсы райондо? Немеде, Чүйдүкү. Чүйдүк, э? Жерде дагы саан, э, бул. Байкемде бар экен саан уй. Желини жумшак, мына. Канча литр сүт берет? 10 литр сүтү бар. Мынакей, достор. Мына, артынан дагы көрсөтөйүн. Баасы канча? 90? 90. Жөнү. Э? 87 экен, машалла, берилиши, туугандар. О, арзан экен, э? Бул канчаны тууган? Төртүнчүсү. Төртүнчүсү. Андан кийин бул? Үчүнчү туут. Үчүнчү туут. Азыр саамы? Саат 8 литр. 8 литр сүтү бар. Баасычы? 75, 70 керек. 70ке берет экен, туугандар. 75. А булчу? Чоң уй экен го бул. Чоң уй экен, мына. Канча баасы? 90, 87. 87ге берет байке. Номерди калтырыңыз. Номерди. 551. Канча? 551. 0551 811. 97. 897. Мына, арзан уйларды издеген бир туугандар болсо, кайрылыңыздар. Мына да жакшы экен. Болду, байке. Андан кийин бул саанбы? Саан, торпогу менен. Торпогу менен токол. Токол, экинчи туут. Экинчи туут. 10 күн болду тууганына. 10 күн болду. Ургаачы, эркекпи, торпогу? Ургаач. Баасычы? Баасы 135 000. 135 000 дейт, мына. 130га берип салам. 130га берип саласыңар. Бул эмне, ангуспу? Жок, ангус эмес бул. Ангус эмес, э? Аралаш экен. Аралаш экен да, кыскасы, э? Аргын. Аргын. Номерди калтырып коюңуз. 130га берем дейт. 502. 0502. 03. 03. 07. 07. 90. 90. Ушу номерлерге кайрылсаңыздар болот. Канча литр сүтү бар эми? 10, 10. 10 литр сүтү бар экен. Музоосу мына, ургаач. Болду, чала бериңиздер. Алам деген бир туугандар. Эми жакшы жакшы уйлардан көрсөтөлүчү. Бул бооз. Мына, ушул жерде өтө чоң уй бар экен, туугандар. Баш аягы бирдей болуп турат го, туугандар. Бою канча чыгат? Канча? Где-то 1,57. 1,57, 1,58 чыгат. Бооз, э? Канча? 2 ай бооз, мына. Сүт багытындагы эмне порода? Черно-пестрый. Черный пестрый. Баасы 200 000. 200 000 экен, мына. Өтө чоң уй. Мына. А булчу? Сементал? Бул дагы чоң уй экен. Баасы? Бул дагы 200 000 сом. Мына, сүт каналдарын көрүңүздөрчү, мына, жоондугун караңыздар, э. Достор, сүт каналдарын көрүңүздөр. Соода да болуп атат, мен сурап берип атам да сиздергечи. Сүйлөшүп атат. Сементал канча литр берет? Азыр, байке, сүттөрү аз. Аз. 5-16. Жаңы тууганда 30тан ашат экен. Азыр 15 литрдей сүт берет экен, жаш уйлар экен. Мына, ушундай уйлардан алам дегендер болсо, номерин сурап көрөлү. Эгер ушундай уйларды алам дегендер болсо, номер калтырабызбы? 0555. 0555, 04. 14 40. 14 40. Ушул номерлерге карасаңыздар, 200дөн түшөсүзбү? Түшөт экен, мына. Уйдун ую ушул жерде экен. Болду, болду. Байкем соода кылып атат. Мен алып калсам, башкача болот дейт го. Туугандар, эми ушундай. Колдон келишинче көргөзүп берели. Мал бүгүн азыраак. Эртең көбүрөөк болот, буюрса, жекшемби күнгө. Канчадан экен, ассалам алейкум, музоосу менен? 150. Эркек экен, э, музоосу? Эркек, 150. Мына. Канчанчы торпогу, байке? Экинчиси эле торпок экен, мына. Канча литр сүтү бар? 13. 13 литр сүтү бар экен. Эркек, музоосу менен. Канчага соода болду, байке? 140ка соода болот. 140кабы? Бербедиңиз. 139, 140 бериптир. 140тын үстүндө бере берет экенсиз да. Номер калтырасызбы? Айтыңыз. 702. 0702. 62. 62. 64. 64. 68. 68. Мына. Аркасынан да тартып көрсөтөбүз. Болду, мына. Чалсаңыздар болот. Жакшы уй экен, э, бирок мындай. Өзүбүздүн жергиликтүү уйлар. Клиент көп, сураган клиент. 150 дейт. 140тын үстүндө беремин дейт, достор. Я. Чистый швед. Чистый швиц 200 миңге алып тур, мына, ушул бир тууганыбыз. Өтө чоң базардан чыгып баратат. Көрдүңүздөрбү? Биз менен болуп туруңуздар, алдыда мал базарды көргөзүп беребиз. 200 дейт. Алды, мына, жүктөлүп атат машинага. Көрдүңүздөрбү? Иди сюда вы. Мына, жүктөлүп атат. Алынган ба? 200 деди. Алчы, мына, байкем. Кана, уруп уруп көрүңүз, барбы? Жок. Жокпу? Кысыр экен анда. Кысыр экен да бул. Бир тууганыбыз текшерип көрдү. Урбай атат дейт. Ассаламу алейкум. Канчадан сурап атасыз кунажынды? 90. 90 миң. Бул азыр бирди тууганбы? Экини? А, экини тууптур. Ай. Саанбы азыркы учурда? Канча литр берет, аба? 5 литр. 5 литр сүтү бар. Эртең менен 2,5, кечинде 2,5бы? Мына, 5 литр сүтү бар. Кечинде 3 литр, эртең менен 2. А, эртең менен 2 литр, кечинде 3 литр, суткасына 5 литр сүтү бар. Жакшы, булчу? Бул уй кандай? Мунун сүтү азыраак. Азыраак. Баасычы, байке? 78ге болсо берейин деп. 78ге болсо берейин дейсиз, э? Бул жаш элеби же картаңбы? Картаңыраак экен, э, мынакей. Кольцолорун көрүңүздөр. 5-6ны тууган. 5-6ны тууган. Жакшы. Арзан уйларды алам дегендерге номер калтырасызбы? Айтыңыз. Номер. А, айтпайсыз, э? Макул. Аксакал ушул жерден эле сатасыз, э? Буюрса. Макул, соодаңыз да берсин. Могу жакта дагы уй бар экен. Бул кимдики экен? Бизге. Кандайсыз, байке? Жакшы. Бул кандай порода? Породасын билбейм, инимдики. А, иниңиздики. Музоосу мененби? Жок, музоосу жок. Музоосу жокпу? Баасы канча экен? 180 атабыз. 180 сурап атасыз, э? Мына, токол. Бул желини иштебейт окшойт, э? Иштейби төртөө тең? Төртөө тең иштейт экен. 150 дедиңиз баасын. 180, 180. А, 180, кечиресиздер, 180. Номер калтырасызбы? Калтыра беребиз. Айтыңызчы. 0559. 0559. 79. 79. 59. 59. 41. 41. Өтө чоң уй экен, э, бирок мына. Калган маалыматты ээсине чалып сурасаңыздар болот, достор. Муну тартканбыз. Бул жерде дагы бир уй бар экен. Жашпы? Жаш, бирди тууган. Бирди тууган кунажын. Азыркы учурда саанбы? Канча саан сүтү берет? 9-10 берип атат. Баасычы? 115ке бербей атам. 115ке бербей жатасыз. Канчага бересиз? 116 кылса. 116 кылса берип жибересиз. Номерди айтып коюңуз. А, 702. 62. 62. 64. 64. 68. 68. Болду. Ушул уй кунажын ээсине чалсаңыздар болот. Жанагы 200 миң сомдук уйлар соода болуп атыптыр. Кыйкырык, өкүрүк го, күчтүү болуп атат го бул 200 миң эки уй. Канча берип койдуңуз? 325 миң өзү Мына экөөнү. Ара укам. Ушу менен эки жолу облом кылып атасың. Облом эмес, байке. Просто мен алам деп. Туугандар, эки уйду 320 дейт. Берекесин берсин акчанын. Сүт деп коем. Сүт деп коем. Берекесин берсин. Бар экен. Кеттиби? Канчадан кетти? Байкем келтирди. Номер замени. Канчадан бердиңиз, айтыңызчы? 325 миң. Экөөнү 325 миңге берди. Жанагы номерлер уже сатылып кетти дейт да, эми чалсаңыздар. Ушул байкем алды. Байке, пайда берсе бересизби? Номерди айтың анда, өзгөртөлү. 501. О, 0501 64 60. 60 70. Жылкыда жүргөн байкем уй алды бүгүн. Мына, туугандар, жакшы. Базар деп коет муну, базар. Базардын көзү көр дейт мына. 320га эки уйду алып койду. Жана 200дөн 400 сурап аткан тартканбыз. Жакшы, иштериңиз жакшы, жакшы. Кандай? Эмне алгың келдиң? Алганы келдиң? Же көрүп атасыңбы? А, жигит, молодец. Подписчиктер балдары менен келиптир. Туугандар, колдон келишинче көрсөттүк, достор.